Эви 11 бөлүм 1 саптан. В то время царь Ирод поднял руки на некоторых из принадлежащих к церкви, чтобы сделать им зло. Ошол убакта падыша Ирод Исага ишенгендерди куугунтуктай баштады. Алардын кээ бирлөрүн карматып, И убил Якова, брата Иоаннова, мечом, жакандын бир тууганы Жакыпты кылыч менен өлтүрттү. видя же, что это приятно юдеям, вслед затем взял и Петра, тогда были дни опресноков. Бул жүйүттөргө жагарын көрүп, Петрди да карматты. Бул ачыткысыз нан байрамы күндөрү болду. И, задержав его, посадил в темницу и приказал четвертям воинов стеречь его, намереваясь после Пасхи вывести его к народу. Ал Петрди карматып, түрмөгө каматты да 4 аскерден турган 4 топко аны кайтарууну буйруду. Анткени аны Пасах майрамынан кийин элдин алдына чыгармакчы болду. Итак, Петра стерегли в темнице. Между тем, церкви прилежно молилась о нем Богу. Ошентип Петр камакта жатты. Ал эми жыйын бул учурда Кудайга үзгүлтүксүз сыйынып турду. Когда же Ирод хотел вывести его в ту ночь, Петр спал между двумя воинами, скованный двумя цепями, и стражи у дверей стерегли темницу. Ирод аны элдин алдына чыгармакчы болгон күндүн мурунку түнүндө Петр 2 чынжыр менен кишенделип, 2 аскердин ортосунда уктап жатты. Эшиктин алдында болсо күзөтчүлөр кайтарып турушту. И вот ангел Господень пристал, и свет осиял темницу. Ангел, толкнув Петра в бок, пробудил его и сказал: «Встань скорее!» И цепи упали с рук его. Бир маалда Теңирдин периштеси пайда болуп, түрмөнүн ичи жаркырап кетти. Периште Петрди капталга түртүп ойготуп, тезирээк тургун деди. Ошондо анын колдорунан чынжырлар түшүп калды. И сказал ему ангел: «Опояшься и обуйся». Он сделал так, потом говорит ему: «Надень надежду твою и думая, что видит. Албай койгондон кийин күзөтчүлөрдү суракка алып, аларды өлүм жазасына тартууга буйрук берди. Андан кийин ал Жүйүт аймагына чыгып, Кейсарияга барып, ошол жерде калып калды. 23 стих. Но вдруг ангел Господень поразил его за то, что он не воздал славы Богу, и он был изъеден червями, умер. Кудайга тиешелүү даңкты өзүнө ыйгарып алгандыгы үчүн күтүлмөгөн жерден Теңирдин периштеси аны жазалады. Ал куртка жем болуп өлдү. Когда вы читаете Библию, Силер качан ый китепти окуганда,
Там есть и 4 книги Евангелия. Ошол жерде 4 жакшы кабардын китеби бар. Евангелие от Матфея, Евангелие от Марка, Евангелие от Луки, Евангелие от Иоанна. Матай, Жакан, Лука, Марк. Тогда Иисус был с учениками вместе. Иса окуучулары менен бирге болгон. Когда ученики были голодные, Иисус кормил их. Иса окуучулары ачка болгон кезде алдын тамактандырган. Когда ученики корабле страшились из-за бури, тогда Иисус их избавил. Алар кайыкта корккон мезгилде ал деген тынчыткан аларды. Когда эти ученики упали в искушение, тогда Иисус пришел к ним и их имена избавил. Окуучулары болсо азгырыкка туш келгенде аларды көтөрүп турган. Поэтому книги Евангелия, там Иисус, который был с ними, Жакшы кабарда окуучулары аны менен чогуу болушкан. всем ученикам понравился, Бардык окуучуларга бул нерсе жаккан. потому что помогает, Анткени жардам берген, исцеляет, айыктырган, действует, иштеген, поднимает. көтөргөн. Как хорошо же. Жакшы да ушундай нерсе. Но Иисус однажды начал так говорить: Анан бир жолу Иса мынтип айтып баштады. кто хочет пойти за мной, отвернуться от себя и следуй за мной. Анан Иса мынтип айтты. Эгерде менин аркаман ичиңер келсе, өзүңөрдүкүн таштап, менин аркаман жөнөгүлө деп. Иисус говорит, что возьми крест свой. Анда айтты, айкаш жыгачыңды ал деп. Когда ученики слушали такое слово, Алар окуучулар ушундай сөздү укканда, они не могли понять, алар түшүнө алышкан жок. о чем речь, Эмне жөнүндө айтып атат? почему он такие вещи говорит. Эмнеге мындай сөздөрдү айтып атат? Хотя ученики несколько раз слышали это слово, Окуучулары бир нече жолу укса дагы, ну, скорее всего, ну, что-то нужно. бир нерсе керек болуп атса керек эле деп ойлошту. Но все равно душа учеников Иисуса отличалась от этой души Иисуса Христа. Исанын окуучуларынын жан дүйнөсү Исанын жан дүйнөсүнөн айырмаланып турган. Хотя они это слово Иисуса знали головою, Ооба, акылы менен алар Исаны түшүнүшкөн. но в душе не было такой души, что отвергается от себя. Бирок жан дүйнөсүндө өзүн таштоо болгон эмес аларда. Поэтому, когда Иисус сказал ученикам: Качан Иса окуучуларына айтканда, сегодня ночью вы все меня оставите. бүгүн түнү силер бардыгыңар мени таштап кетесиңер деген. Тогда ученики сказали так: не, я не отрекусь от тебя. Анда окуучулар айтты, жок, биз сени эч качан баш тартпайбыз деп. Но Иисус сказал: сегодня трижды отречься от меня. Силер бүгүн 3 жолу менден баш тартасыңар деген. И действительно, все ученики разбежались. Ошондо бардыгы окуучулар качып кетишкен. Все ученики оставили Иисуса Бардыгы Исаны таштап кетишкен. перед крестом, Айкаш жыгачтын алдында, перед смертью Иисуса. Исанын өлүмүнүн алдында Иисус давно говорил им, что надо возьми крест свой. Иса окуучуларына айткан, айкаш жыгачыңарды алгыла деп. Иисус несколько раз говорит, что отвергаться от себя. Иса бир нече жолу айткан, өзүңөрдү таштагыла деп. Но когда ученикам пришел такой момент, что нужно отвергаться от себя, Ушундай учур келгенде өзүн баш тарта турган учур. все ученики оставили Иисуса. Ошол учурда бардык окуучулардан таштап кеткен. Все убежали. Бардыгы качып кеткен. Почему? Эмне себептен? Потому что они не отвергались от себя. Анткени алар өзүн таштабагандыгын үчүн ушундай болгон. Поэтому, когда вы читаете Библию, Ачан китепти окуганда, хотя эти ученики были с Иисусом, бардык окуучулар Иса менен чогуу болгон. но пока их не назвали христианами. Бирок аларды машаякчы деп айткан эмес. Вы знаете, когда эти ученики их назвали христианами? Кайсы учурда алар машаякчы деп аталышкан? Не в книгах Евангелия, Жок, жакшы кабардын ичинде эмес. в книге Деяния. Ал элчилердин китебинде айтылган. Давайте посмотрим. Келгиле карап көрөлү. Деяния 11 глава, 26 стих. Элчилерде 11-бөлүм
Элчилер 11 бөлүм 24 ырсаттан. Целый год собирались они в церкви и учили немалое число людей, и ученики в Антиохии в первый раз стали называться христианами. Анткени ал ыйык рухка толгон, ишеними бекем жакшы киши болчу. Ошондо көп эл Теңирге кайрылды. Здесь что написано? В первый раз стали называться христианами. Биринчи жолу Антиохияда машаякчылар деп аталып калышты. Тогда книга Евангелия, Жакшы кабардын китеби. там были ученики Иисуса. Ал жерде Иса Машаяктын окуучулары болгон. Все время были с Иисусом вместе. Алар дайыма Иса Машаяк менен чогуу болгон. Но почему-то их не назвали христианами. Бирок аларды машаякчы деп аталган эмес. Почему? Эмне себептен? Христиан какое значение? Машаякчы деген бул кандай нерсени түшүндүрөт? Я вижу Петра, Мен Пётрду көрүп турам. но через него я вижу Христа. Бирок мен Пётр аркылуу мен Машаякты көрүп, Да, он человек по имени Петр, ооба, анын аты Пётр. но через него я явно вижу Иисуса Христа. Мен ал аркылуу Иса Машаякты көрүп атам. Таких верующих назвали христианами. Ушундай ишенген адамдарды Машаякчы деп аталган. А в книге Евангелия А жакшы кабарда китепте там был Петр. ал жерде Пётр болгон. Он поймал много рыб. Ал абдан көп балык кармаган. Такой, да, хороший Петр. Ал аябай жакшы балык улоочу Он болгон. по морю шел. Ал көлдө баскан. Такой хороший Петр. Ал ушундай жакшы Пётр. Он накормил 5000 человеков. Ал 5000 адамдарды тойгузган. Хороший Петр. Жакшы Пётр. И однажды он отрекся от Иисуса. Анан бир жолу ал Исадан баш тарткан. Он сильно разочаровался. Ал абдан Поэтому всем нравится верить в живого Иисуса. ушу тирүү Исага ишенген абдан жакшы болгон аларга. Но те люди, которые за Иисуса, Исанын аркасынан кетип бараткандар перед смертью Иисуса, Исанын өлүмүнүн алдында, перед крестом Иисуса Христа, айкаш жыгачтын алдында все оставили Иисуса. бардыгы Иса Машаякты таштап кетишкен. Поэтому живой Иисус им нравится. Тирүү Иса аларга жаккан. Иисус, который умер на кресте, им не нравится. Айкаш жыгачтагы өлгөн Иса аларга жаккан эмес. Но книга Деяния, Бирок элчилер китебинде это какая книга? кайсы китеп бул? После смерти Иисуса. Иса Машаяк өлгөндөн кийинки китеп болгон. Книга Деяния уже действует воскресший Иисус. Элчилер китебинде тирилген Исанын иши көрүнүп турган. Книга Евангелия это живой Иисус, Жакшы кабарда тирүү Иса, который родился плотью. ал денеде төрөлгөн. Книга Деяния там воскресший Иисус. Элчилер китебинде тирилген Иса, Там уже нету плоть. ал жерде дене жок. Хотя у Иисуса было тело, Исада дене болсо дагы, но это уже не такое тело, как у нас. ал биздикиндей денеде эмес. Там дверь была закрыта, Эшик жабык болгон.
воскресший Иисус, как проникает это? Тирилген Иса кирген ал жерге. То есть воскресший нету пространства. Тирилген Исага мындай эме болгон эмес да, бөлүнүүлөр. Уже не такое тело, как у нас. Биздин денеге окшош эмес. Это что? Бул эмне? Уже нет плоть. Дене жок. Только живет воскресший Иисус. Бир гана тирилген Иса жашаган. Книга Деяния, это какая книга? Элчилер китеби деген кандай китеп болгон? Да, человек тоже жив, Иисус тоже жив. Это не такая книга. Адам да тирүү, Иса да тирүү, мындай эмес. Все люди, все грешники умерли с Христом на кресте. Бардык адамдар, бардык машаякчылар айкаш-жыгачта өлүшкөн. Теперь в книге Деяния больше не человек что-то делает. Эми элчилер китебинде адам бир нерсе кылган эмес. Только Святой Дух только действует. Бир гана ыйык рух ал жерде иштеген. Поэтому Деяния Духа Святого называется. Ошон үчүн ыйык рухтун иши деп аталган. Это уже такой мир, что человек что-то делает. Ал жерде адам жасай турган нерсе эмес. В книге Деяния все это действует только Дух Святой. Элчилер китебинде бир гана ыйык рухтун кыймылы көрүнгөн. Амин. Это большая разница. Бул өтө айырмаланган нерсе. Поэтому, когда мы читаем Библию, Качан биз ыйык китепти окуганда, Библия нам показывает, что люди, которые находятся в книге Евангелия, жанагы адамдар ушул жакшы кабардын ичиндеги, люди, которые находятся в книге Деяния, алар элчилер китебинин ичинде. это совсем другой уровень духовной жизни. Башка деңгел руханий дүйнөдө. Сегодня мы читали Деяния 12 главу. Биз бүгүн элчилер китебин 12 бөлүмүн окудук. Здесь описывается о смерти людей. Бул жерде адамдардын өлүмү жөнүндө айтылат. Первой смерти Якова, Жакыптын өлүшү, второй смерти стражи, экинчи ушул кайтаруучунун өлүмү, третьей смерти царя Ирода. Ироддун өлүмү жөнүндө айтылат. Правильно? Да? М. Да, 3 смерти есть. 3 өлүм. Тогда мы можем понять, что Биз эмнени түшүнө алабыз бул жерде? смерть Якова какая была? Жакыптын өлүмү кандай болгон? Он до конца, до смерти, он жил для Господа. Аягына чейин, өмүрүнүн башталып аягына чейин ал Кудай үчүн жашаган. Даже до того момента, что его казнили, Ага ушундай эметкенге чейин нигде не написано, что Яков кричал, Яков плакал, Яков противился. Ничего нету. бул жерде Жакыптын ыйлаганы же баш тартканы эч жерде жазылган эмес. Как овца перестригущим, Жана койду ошо кыркууга алып бара турган учурда это молча умер. ал жөн эле өлгөн. Библия говорит, что просто убили Якова, все. Жөн эле Жакыпты өлтүргөн жөнүндө эле жазылган. Он какой человек? Бул кандай адам болгон? Он тогда был лидером Иерусалимской церкви. Ал болсо Иерусалимдин жыйынында ош жерде башчысы Но болгон. здесь нигде не показывает его характер, Анын кыялы жөнүндө эч жерде жазылган эмес. его желание, Анын каалоосу, его цвет. анын кандайдыр бир Ничего не бүгү показывает. эч жерде жазылган эмес. Только показывает, что он по воле Бога жил и по воле Бога умер. Ал Кудай үчүн жашаган жана Кудай үчүн өлгөн деп гана жазылган. Амин. Амин. Но теперь смерти стражи. Анан жана кайтаруучунун өлүмү жөнүндө. Они ради кого жили? Алар ким үчүн жашаган? Ради Господа жили, ради Ирода жили. Же Теңир үчүн жашадыбы, же Ирод үчүн жашады беле? Ради Ирода жили. Ирод үчүн жашашкан. Ради Ирода всем сердцем служили. Алар деген бүт жүрөгү менен ушул Иродко кызмат Ради кылышкан. Ирода всю ночь работали. Алар Ирод үчүн түн бою иштеген учур болду. Ради Ирода всем сердцем трудились. Алар бүт жүрөгү менен Ирод падышага И иштешкен. какой результат? Аягы эмне менен болгон? Ирод его казнил. Ирод болсо аны жазалаган. Ради Ирода работали же. Ооба, Ирод үчүн иштеген ал адамдар. Почему не спя работали? Анан эмне кандай болгон?
Почему они всю ночь А трудились? эмне үчүн алар түн бою иштеген? Ради Бога? Эмне Кудай Нет. үчүнбү? Жок. Ради Ирода. Алар Ирод үчүн иштеген. Ожидая, что если я так буду служить ему, тогда Ирод нам даст деньги. Эгерде биз Иродко жакшы кызмат кылсак, алар бизге жакшы акча берет деп ойлогон. Ирод обеспечит нас. Бизге Ирод болсо ушундай толуктукту Да, берет деп. от Ирода я могу хороший получить. Мен Иродтон жакшы нерселерди алам деп ойлогон. Они надеялись на это, Алар ушуга таянышкан. не надеялись на Бога. Алар Кудайга таянган адамдар болгон Они эмес. надеялись на Ирода. Бир гана Иродко таянган. Но Ирод такой смешной человек. Ирод болсо ушундай бир Кто арестовал Петра? ким Пётрду ушундай эмеге Стража кузган? Эмне кароолчу или Ирод? же Ирод? Ирод арестовал Ооба, Петра. Ирод Пётрду жазалаган. Хотел казнить Петра. Ким Пётрду жазалаган? Стража Эмне кайтаруучу или Ирод? же Иродпу? Ирод же. Бул Ирод кылган. Тогда это все это начал Ирод. Мунун бардыгын баштаган Ирод. Тогда Петра не стало, это чья ответственность? Анан Пётрдун жок болгонуна ким жоопкерчиликти алмак? Кто должен ответить за это? Ким буга жооп бериш керек эле? Ирод. Ирод жооп бериш керек эле. Все делал. Ал бардыгын кылган. Но Ирод какой человек? А Ирод кандай адам болгон? Все заставлял работать. Бардыгын ал иштеткен ал. Потом, когда возникает проблема, Анан кандайдыр бир кыйынчылык туулганда, это ваша проблема. ал сен өзүң чеч деп. И их казнил. Анан аларды жазалаган. Это не моя вина. Бул менин айыман эмес. Это ваша вина. Бул сенин Их айыңардан. казнили стражи. Дайыма ушун жазалаган аларды. Когда вы читаете Библию, Сыйрый китепти окуганда, как священники, они хотели убить Иисуса. ыйыктоочулар Иса Машаякты өлтүрүшкүсү келген. Они заставили Юду Искариота предать Иисуса. Алар жүйүттү мажбурлаган Исаны сатыш үчүн. Они за это деньги платили. Алар акча төлөп берген ага. Когда Юда Искариот совести, они это 300 серебряников хотел вернуть им. Анан деген баягы уятты чыдатпагандыктан ал ушул 30 эмени кайрып берейин деген. Они сказали, Алар эмне дешкен? а что это мне? Смотри сам. Эмне өзүң кылдың го муну дешкен да алар. Кто арестовал Иисуса? Исаны ким ушинтип жазалаган? Не они же арестовали Иисуса. Алар отургузганда. Но когда Юда Искариота из-за мучения совести страдал, Бирок жүйүттү ушундай уятты ушундай ашкерлеген айынан, они говорят, ты смотри сам. сен өзүң кылдың го. Это не моя проблема. Бул бизге эч кандай тиешеси жок деп. Это показывает наша плоть такая. Биздин дене ушундайды көрсөтүп турат. Всю жизнь вы ради своей плоти служите, да? Силер денеңер үчүн өмүр бою кызмат кылып Всю келгенсиңер. жизнь ради своей плоти трудитесь. Өмүр бою силер эмгектенип келгенсиңер День де. и ночь не спя. Түн бою уктабаган Всем сердцем ради плоти вы служили. бардык денеңер менен кызмат кылып келгенсиңер. Когда у вас в жизни возникает проблема, Анан кандайдыр бир кыйынчылык келгенде, ваша плоть просто вас покидает. анан дене дароо таштап кетет. Смотри сам. Өзүң. Это не моя проблема. Ой, бул мне эч кандай тиешем жок деп. Что интересно, Эң кызыктуусу, когда между людьми какой-то ссора возникает, кандайдыр бир адамдардын ортосунда талаш тартыш болгондо, тогда всегда кто виноват? анда ким күнөөлүү болот? Я виноват или кто-то другой человек виноват? Менби же башка бирөбү? Другой человек виноват. же. Башка адамды күнөөлөйүн. А? Если да, аферист меня обманул, Эгерде менде мындай эки жүздүү адам алдап кетсе, тогда кто виноват? Аферист виноват или я виноват? эки жүздүү адам күнөөлүүбү же мен күнөөлүүмбү? Аферист виноват, да? Ооба, эки Он жүздүү плохой, да? ал жаман. Но кто согласился? Бирок ким макул болот? А кто согласился? Ким? Я. Мен макул болот. Тогда, когда со мной произошло такое плохое дело, не потому, что аферист живет в этом мире. Менде болгон жаман иш ушу эки жүздүү адамдын айынан болгон жок.
Потому что я доверял ему. Анткени мен ал адамга ишендим. Потому что я принял его предложение. Анткени мен анын деген сөзүн кабыл алдым. Но я не виноват. Бирок мен күнөөлүү эмесмин. Кто виноват? Ким күнөөлүү? Аферист виноват. Ошо эки жүздүү адам. Он плохой. Ал жаман Я адам. неплохой. Мен жакшы эле адаммын. Наша плоть всегда ответственности никогда себе не делает. Биздин дене эч качан жоопкерчиликти албайт. Поэтому сколько вы много не нагрешали, Канчалык көп күнөө кетирбегиле. кто виноват? Ким күнөөлүү? Из-за него, Ай ушунун из-за этого, ушул адамдын из-за айынан чего? бир нерсе Я нормальный человек. мен жакшы эле адаммын. Это именно Ирод. Бул ушул иратты чагылдырып турат. Человек надеется, что если для плоти я стараюсь, Эгерде мен дене үчүн аракет кылсам, я могу хорошо жить. мен жакшы жашап кете алам. Но в конце концов, ваша плоть легко вас покидает. Аягында дене дароо таштап кетип калат ушундай учурда. Когда вам тяжело, Силерге кыйын болгон ваша учурда плоть что вам говорит, знаете? силердин денеңер эмне деп айтат силерге? Умри. Өл дейт. Что Бог вам говорит, что умри? Эмне Кудай айтып атабы? Нет, Бог так не говорит. Жок, Кудай антип айтпайт эч качан. Когда вы служили своей плоть, Силер качан денеңерге кызмат вы все время ради своей плоти трудились, денеңер үчүн кызмат кылдыңар. потом то, что вы хотели, не можете получать. Анан деген ала албай калганда ошо Когда разочарование происходит, анан бир кандайдыр бир ушундай эме келгенде, ваша ала- плоть что вам говорит? кылануу келгенде эмне дейт? Умри. Өл дейт. Поэтому Ирод тоже сам виноват. Ирод болсо өзү күнөөлүү болгон. Но кого казнил? А бирок кимди жазалаган? Стражи казнил. Ал кайтаруучуну жазалаган. Это смерти стражи. Бул кайтаруучунун өлүмү. Глупости. Акылсыздык. Очень обидно, Анан тары мындай очень суетливо. анан деген мындай бир Ничего не остается. эч нерсе калбайт. Почему? Эмне себептен? Потому что они не на Бога надеялись. Кудайга таянбагандын айынан. Они надеялись на Ирода. Алар Иродду карагандын айынан. А теперь смерти Ирода. Ироддун өлүмү. Почему Ирод убил Якова? Эмне үчүн Ирод Жакыпты өлтүрдү эле? Почему Ирод арестовал Петра? Эмне үчүн Ирод эмени өлтүрдү эле? Потому что он увидел, что народ, да, народу понравилось. Анткени элге жаккан бул нерсе. Для него самое важное это что? Иродко эң маанилүүсү эмне болгон? Для политиков самое важное это что? Анан деген кандай политик үчүн кандай маанилүү нерсеси? Голосование. Аны деген көтөрүп колдоо. Да, для того, чтобы это охранилось, Анын падышачылыгы сакталып калыш үчүн, чтобы он дальше продолжил, да, царем быть. ал падыша болуш үчүн ал жерде Самое важное что? Чтобы народ поддерживал его. аларды эл колдогонун эң биринчи. Поэтому за что он казнил Якова? Эмне себептен Жакыпты жазалады эле? За что он собирался Петра казнить? Эмне себептен Пётрду жазалады эле? Не потому, что Яков что-то неправильно делал. Жакып бир нерсени туура кылгандыгы үчүн эмес. Не потому, что Петр что-то согрешил. Кандайдыр бир Пётр бир кылмыш кылган үчүн эмес. Чтобы свое царство продолжалось. Анын падышачылыгы сакталып дагы иштеш үчүн. Чтобы свое царство сохранилось. А өзүнүн падышачылыгы кармалыш үчүн. Чтобы сам был царем. Өзү падыша болуп калат. Он против Бога, Ал Кудайга каршы, против раба Божьего, кулуна каршы, против церкви. жыйынга каршы Он убил Якова Жакыпты өлтүргөн. и даже Петра посадил в темницу. Анан Пётрду болсо зынданга отургузган. Его смерть какая? Анын өлүмү кандай? Так веру сохранил. Мен жакшы күрөштүм, жарыштын аягына чыктым, ишенимди сактадым. А теперь готовится мне венец правды, который даст мне Господь, праведный судья в день оный, и не только мне, но и всем,
возлюбившим явление Его. Азыр болсо мага адилеттиктин таажысы даярдалып жатат. Адилет сот теңир аны мага ошол күнү берет. Мага эле эмес, анын келишин чыдамсыздык менен күткөндөрдүн баарына берет. Вторая Тимофея – это последняя книга Павла. Экинчи Тимофей бул Павелдин акыркы китебинин бири. Он знал, что скоро его казнят. Ал билген аны жазаларын. Он знал, что скоро умрет. А Павел болсо билген анын өлөрүн. Он именно Тимофею писал так. Ошон үчүн Тимофейге жазган ал. Я до конца сохранил эту веру. Мен өмүрүмдүн аягына чейин ишенимди сактадым деп. Служение, которое Господь мне поручил, Кызматты берген Кудай, я до конца это держал. мен аягына чейин кармап турдум. И я знаю, скоро я умру, Ооба, мен билем мен жакында өлөрүмдү. но для меня Господь приготовил венец правды. Мен үчүн Теңир мага деген даажыны даярдап койду, адилеттиктин. Он так сейчас рассказывает. Ооба, ал азыр ушинтип айтып атат. Тогда, ой, такой апостол Павел, конечно, достоин получить венец правды. Ооба, апостол Павел адилеттиктин таажысын алганга ал деген татыктуу. Но нам кажется, мы не такие. Биз ойлойбуз, мен мындай Ой, эмес. я не могу жить как он. Мен антип жашай алган эмесмин. Тогда венец правды для меня далеко. Адилеттиктин таажысы мен үчүн бул. Нет, Ооба, он рассказывает. айтып атат. Не только мне. Мага эле эмес. И всем даст кому? Возлюбившим явление Его. Бардыгын күткөндөргө берет деп жазылып турат. Да, теперь я хочу спросить. Мен силерден сурагым келет. Вы Силер возлюбите ли явление Иисуса Христа? силер сүйкүмдүүсүңөрбү, күткөндөрдүн бирисиңерби? Вы любите? Силер жакшы көрөсүңөрбү? Что больше вам нравится? Силерге көбүрөөк эмне жагат? Кто вам подарит квартиру, вам нравится? Сергей Или Бро- явление Иисуса больше Силерге нравится? бирөө квартира берген жагабы же Машаяктын бир Квартиру дать больше нравится? силер квартира алыңар келет. Кто-то вам машину подарить больше нравится? Или явление Иисуса больше нравится? Силер бирөөгө машина бергиси келет же Кудай? Машину, да? Машина Машину келет хотите, да. да? Да. Почему мы ищем такие материальные вещи больше, чем явление Иисуса Христа? Эмне себептен биз мындай материалдык жакка жакынбыз? Ушул Кудайдын бир керемет. Сегодня это слово нам показывает. Бүгүн ушул сөз көрсөтүп атат бизге. Вы думаете ли, Иисус второй раз придет? Силер ойлоп атасыңарбы, Иса экинчи жолу келеби деп? Когда Иисус второй раз придет, Ачан Иса экинчи жолу келгенде, вы готовы ли к этой встрече? силер ушундай жолугушууга даярсыңарбы? Когда в явлении Иисуса, когда вы станете перед Ним, Силер деген ушул Иса Машаяктын кереметтин алдына келгенде, вы действительно с какой смертью будете встречаться с Ним? силер кандай өлүм менен силер жолугасыңар? Вы будете стоять перед Ним как стражи? Же болбосо силер кароолчудай болуп турасыңарбы? Вы будете стоять перед Ним как Ирод? Же болбосо Иродтой болуп турасыңарбы алдында? Или вы будете стоять перед Ним как Петр или Яков? Же Пётрдай же Жакыптай болуп турасыңарбы? Да, Павел здесь так рассказывает. Павел ушинтип айтып атат. 10 стих. 10-чу ырсак. Ибо Димас оставил меня, возлюбив нынешний век, и пошел в Фессалонику, Крискент и Галатию, Тит, Далматию, один Лука со мной. Анткени Демас бул дүйнөнү сүйүп, мени таштап, Тессалоникага кетип калды. Керескес Галатияга, Тит Далматияга кетти. Бир гана Лука мени менен калды. Димас, он драгоценный брат. Демас болсо аябай сүйүктүү бир тууган. В свое время Павел назвал его возлюбленный. Павел болсо бир убакта аны сүйүктүм деп атаган. Павел его назвал «мои сотрудники». Мени менен чогуу иштеген деп айткан Павел. Когда Димас, он был такой человек, который с Павлом вместе проповедовал Евангелие. Демас болсо жакшы кабарды Павел менен чогуу тараткан. Не просто как брат, он как служитель, да, очень драгоценный брат был. Жок, ал аябай абдан сүйүктүү бир туугандын бири болгон. Но, к сожалению, Бирок в конце жизни Павла өмүрүнүн аягында Павелдин
Димас оставил Павла. Димас таштап кеткен аны. Почему? Эмне себептен? Возлюбив нынешний век. Ал деген бул дүйнөнү сүйүп калгандыктан. Димас, как он станет в явлении Иисуса Христа? Димас кантип ушул келе алат Кудайдын алдында? Как стражи. Кара кароолчудай болуп гана. Хотя он спасенный брат, Ал куткаруу алган бир тууган болчу. но не ради Христа, Ал Машаяк үчүн эмес, не ради Евангелия. жакшы кабар үчүн эмес. Для этого мира, Бул дүйнө үчүн, для своей плоти, бул дене үчүн он трудился, абдан эмгектенген. и перед Иисусом он так станет. Исанын алдына келгенде ал кандай акыбалда турат? Иисус что скажет этому брату? Иса ошол бир тууганга эмне деп айтат? Димас, ты возлюбил нынешний век. Сен, Димас, бул дүйнөнү көбүрөөк жакшы көрдүң. Ты возлюбил нынешний век более, чем меня. Сен мага караганда бул дүйнөнү абдан көтөрдүң. И умер на кресте. Ооба, Иса Машаяк биздин күнөөлөрүбүз үчүн өлгөн. Иисус за нас свою жизнь отдал. Ал өзүнүн өмүрүн берген. Иисус за нас свою всю кровь пролил на кресте. Канын төккөн биз үчүн. Но перед Иисусом, когда мы станем, Качан Исанын алдына келгенде, Иисус нам говорит: Иса айтып атат: Димас, ты возлюбил нынешний век более, чем меня. Димас, сен бул дүйнөнү көбүрөөк жакшы көрдүң мага караганда. Как это будет стыдно. Кандай мындай бир жакшы нерсе эмес да? Еще есть такой брат, Дагы бир тууган бар. 14 стих. 14-кырсапта. Александр Медник много сделал мне зла. Да, воздаст ему Господь по делам его. Жез иштетүүчү уста Искендер мага көп жамандык кылды. Теңир ага иштерине жараша тиешесин берсин. Александр, он какой брат? Искендер кандай бир тууган болгон? Он много сделал Павлу зла. Ал деген Павелге абдан жамандык иштерди көп кылган. Он какой человек? Ал кандай адам болгон? Как Ирод. Ирод сыяктуу. Чтобы сам был царем, Ал өзү падыша болуш үчүн, противился Петру. ал Пётрга каршы чыккан. Чтобы сам был царем, Ал падыша болуш үчүн убил Якова. Жакыпты өлтүргөн. Чтобы сам был царем, Ал өзү падыша болуш үчүн противился Церкви Божией. ал жыйынга каршы чыккан. Александр, он какой брат? Искендер бир тууган кандай болгон? Он следовал за путем Ирода. Ал деген Ироддун жолун жолдогон бир тууган болгон. Его смерти. Анын өлүмү Для Александра явление Иисуса какое значение? Искендердин Машаяктын келиши бул кандайча? Иисус что скажет ему? Иса Искендер бир тууганга эмне деп айтат? Александр, я за тебя пролил крови. Искендер, мен сен үчүн ыйык каныңды төктүм. Но ты, чтобы сам был хозяином, ты противился мне. Сен өзүң кожоюн болуш үчүн сен мага каршы чыктың. Ты противился рабу Божьему. Сен Кудайдын кулуна каршы чыктың. Ты сильно много зла сделал церкви. Сен көптөгөн жаман иштерди жыйын үчүн кылдың. Почему ты следовал за путем Ирода? Эмне себептен сен Ироддун жолун жолдодуң? Не воздал славой Богу? Эмне үчүн сен Кудайды, даңкты Кудайга берген жок? Себе все славы себе забрал. Бардык даңкты сен өзүң алып алдың. Когда мы читаем Библию, Биз ыйык китепти окуганда Библия нам показывает, что будет, когда Иисус придет второй раз. ыйык китеп бизге көрсөтүп атат Машаяктын экинчи жолу келишин. Да, венец правды Ооба, ушул эменин для кого Бог приготовил? ким үчүн даярдап койгон? Венец правды Бог приготовил для тех, кто возлюбит явление Иисуса Христа. Адилеттиктин тажысы Кудайды сүйгөндөргө даярдап койгон. Если эти люди думали бы о явлении Иисуса Христа, Эгерде алар деген Иса Машаяктын келишин ойлосо, если Димас думал бы, что я стану перед Иисусом, что будет со мной? Димас болсо, эгерде мен Кудайдын алдына келгенде эмне болот дегенди ойлот. Если Александр, он думал бы, что Иисус второй раз придет, Искендер болсо ойлосо, Иса экинчи жолу сөзсүз келет деп. при явлении Иисуса, как я буду стоять перед Ним? Иса келген убакта мен кандай болуп турам анын алдында? Если Александр об этом думал бы, Эгерде ушу Искендер ушу жөнүндө ойлосо, если Димас об этом думал бы, Димас ушу жөнүндө ойлосо,
они не могли бы следовать за жизнью Ирода или стражи. Анда ошол жанагы Ираттын жолун жана кароолчунун жолу менен жүрмөк эмес. Почему они так поступали? Эмне себептен ушундай болгон? Потому что они не думали, что будет второе явление Иисуса Христа. Алар ойлошкон эмес Исанын экинчи келишин. Аминь. Поэтому книга Евангелия, там смерти Иисуса Христа нету. Жакшы кабарда Иса Машаяктын өлүмү жөнүндө жазылган эмес. Просто Иисус помогал, Ооба, Иса жардам берген, Иисус исцелял, Иса айыктырган, Иисус поднимал, Иса көтөргөн, Иисус поддерживал. Иса колдогон. Такой Иисус всем нравится. Ооба, мындай Иса бардыгына жагат. Но как говорил ученикам своим, Ал качан окуучуларына айтканда, кто хочет пойти за мной, возьми крест свой, отвергаться от себя и следуй за мной. ким менин аркаман кете турган болсо, айкаш жыгачын алып бардыгын таштасын деп. Хотя они по ушам слушали это слово Иисуса, Алар кулагы менен уккан, но то такое слово Иисуса им не понравилось. бирок ушундай сөз аныкы жаккан эмес Исанын сөзү. Поэтому, хотя они знали, что Иисус это слово сказал, Ооба, Иса айткан бул сөздү алар билишкен. но в душе учеников не было такой души, что отвергаться от себя. Бирок аларда ушу өзүн таштоо деген нерсе болгон эмес. В конце концов, когда Иисус распялся на кресте, Качан Иса айкаш жыгачка кадалганда, рядом с ним не было ни одного ученика. бир дагы окуучусу ал жерде болгон эмес. Все оставили Иисуса Христа. Бардыгы Исаны таштап кеткен. Книга Деяния. Элчилер китебинде После смерти Иисуса Иса Машаяктын өлүмүнөн кийин новая жизнь начинается. жаңы жашоо башталат. Уже не Петр, Петр эмес, уже не Андрей. Андрей эмес, Теперь кто живет в них? ким жашап атат алардын ичинде? Воскресший Иисус живет вместо нас. Тирилген Иса Машаяк жашайт. Однажды Петр увидел хромого человека. Анан Петр бир жолу ушу аксаган адамды көргөн. Он сказал ему, Анан ага айткан: серебра, золота нет у меня. алтын менен күмүш менде жок. То, что имею, даю тебе. Менде эмне бар болсо мен Во сага. имени Иисуса Христа Назарея встань и ходи. Иса Машаяктын ысмынан тур жана бас деген. Он больше не живет от имени Петра. Ал эми Петр катарында жашаган эмес. Он больше не живет во имени Петра. Ал эми Иса Машаяктын ысмы менен жашаган. Он стал жить во имени Иисуса Христа. Ал Иса Машаяктын ысмы менен жашап калган. Через него проявляется имя Иисуса Христа. Ал аркылуу Иса Машаяктын ысмы көрүнгөн. Через него проявляется деяние Иисуса Ал Христа. аркылуу Иса Машаяктын кереметтери И көрүнгөн. затем Петр сказал, Анан Петр айткан: почему вы смотрите на нас? эмнеге бизди антип карайсыңар? Якобы нашей силой, благочестием это делали. А жок, бул өзүбүздүн Это Иисус Христос Назарея, которого вы распяли. Иса Машаяктын ысмы менен кылып атам, айкаш жыгачка Он кадаган. сегодня исцелил этого человека. Ал Иса Машаяк ушул адамды айыктырды. Теперь через него не Петр проявляется. Бул аркылуу Петр көрүнгөн жок. Через него проявляется Иисус Христос. Кылуу Иса Машаяк көрүндү. Это есть и христиане. Мына ушул Машаякчылар. Тогда впервые их назвали христианами. Аларды биринчи жолу Машаякчылар деп атады. Сегодня многие люди ходят в церкви, Бүгүн көптөгөн адамдар жыйынга келет. многие люди читают Библию, Көптөгөн адамдар ыйык китепти многие окуйт. люди молятся, Адамдар сыйынат. Анан алар өзү менен өзү жашашат. а они сами. Өзү менен өзү жашашат. Поэтому что нужно? Андан эмне керек? Освящаться. Ыйыкташ керек, ыйыктоо, Освящаться. ыйыктоо. Если вместо нас живет Иисус, Эгерде бизде Иса Машаяк жашаса, для Иисуса не нужно освящение. кереги жок Исага ыйыктоонун. Иисус не нужно освящаться, Исага кереги жок ыйыктоонун. потому что Он уже святой. Анткени ал ыйык. Зачем святой Иисус должен снова освящаться? Эмне үчүн ыйык Иса кайрадан ыйыкталыш керек? Вместо того, чтобы проявить Иисуса, Исаны көрсөтпөстөн люди только живут самим собой, адамдар өзү менен өзү жашашат. только постоянно являя самого себя. Өзүн гана көрсөтөт ким экенин. Поэтому они стараются делать добро, Анан жакшы ишти кылышат,
Они стараются меньше грешить. Алар деген аз күнөө кетиргенди аракет Они кылат. надеются, что когда-то освящаться. Анан бир убакта биз ыйыкталабыз. Когда-то я стану хорошим человеком. Бир убакта жакшы адам боломун. Они надеются, что это есть и духовная жизнь. Ойлошот, мына руханий жашоо ушундай деп. Давайте мы посмотрим слово. Келгиле дагы сөздү карап көрөлү. 2 Коринфянам 5 глава, 21 стих. 2 Корунтуктар 2. Ибо не знавшего греха Он сделал для нас жертвою за грех, чтобы мы в нем сделались праведными перед Богом. 2 Корунтуктар 5 бөлүм 21 ырсап. Машаяк аркылуу өзүнүн алдында бизди адилеттүү кылыш үчүн күнөөнү билбеген Машаякты биз үчүн күнөө кылды. Да, смотрите на это слово. Карагыла ушу сөздү. Почему Бог не знавшего греха Иисуса сделал для нас жертвою? Эмне үчүн күнөөнү билбеген Машаякты биз үчүн ал деген күнөөлүү болду? За что? Эмне себептен? Почему? Эмне себептен? Да? Чтобы мы в нем сделались праведными перед Богом. Машаяк аркылуу өзүнүн алдында бизди адилеттүү кылыш үчүн. Да, смотрите, Эмнени карагыла. что такое жертва за грех? Үчүн курмандык деген эмне бул? Жертва за грех должна делать добро? Эмне курмандык кылган адам күнөө кылыш керекпи? Жертва за грех должна искренне поступать? Эмне курмандык алып келген адам мындай чынчыл болуш Или керекпи? жертва за грех должна умереть? Күнөө үчүн келген адам өлүш керек. Жертва за грех должна умереть. Күнөө үчүн алып келген курмандык Правильно. өлүш керек. Тогда почему Бог делал Иисуса жертвою? Эмне үчүн Машаякты күнөө эме кылган курмандык? Что Иисус должен умереть на кресте? Эмне себептен Иса Машаяк айкаш-жыгачта өлүш керек эле? Чтобы мы в нем сделались праведными. Машаяк аркылуу өзүнүн алдында бизди адилеттүү кылыш үчүн. Что такое в нем? Ал эмне деген? Ал өзүнүн В смерти Его. анын өлүмүндө. В смерти Его. Анын өлүмүндө. Когда Иисус умер на кресте, Иса Машаяк айкаш-жыгачта в өлгөндө. смерти Его мы тоже умерли с Ним. Анын өлүмүндө биз да өлдүк. Наша греховная плоть закончилась с Ним. Дин күнөөлүү дене ошо жерде өлгөн. Все наши грехи закончились с Ним. Ошо жердеги күнөө ошо жерде өлгөн. Если Иисус не умер бы на кресте, Эгерде Машаяк өлбөсө, наши грехи не заканчиваются. анда биздин күнөө да токтомогон. Если Иисус не умер бы на кресте, Эгерде Иса Машаяк айкаш-жыгачта наша өлбөсө, плоть не заканчивается. анда биздин денедеги өмүрүбүз дагы. Почему Бог не знавшего греха Иисуса делал жертвою? Эмне үчүн Кудай күнөөнү билбеген Исаны курмандык алып келген? Чтобы мы в нем сделались праведниками. Анткени биз Машаякта адилет болуш үчүн. В нем какой смысл? Анын ичинде деген эмне? В смерти Его. Анын өлүмүндө. В смерти Его. Анын өлүмүндө. Мы все вместе умерли с Ним, Бардыгыбыз ал үчүн өлдүк. чтобы сделались праведными. Адилет болуш үчүн. Амин. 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 Чтобы больше не жили для себя. Өзүбүз үчүн жашабаш үчүн. Чтобы больше не жили для греха. Күнөө үчүн жашабаш үчүн. Чтобы у нас только остается только один Иисус. Бир гана Машаяк көрүнүш үчүн. Иисус свою жизнь отдал на кресте. Иса Машаяк өзүнүн өмүрүн айкаш-жыгачка Иисус свое тело отдал на кресте. өзүнүн денесин айкаш-жыгачка берген. Чтобы в нем все мы праведниками. Сени анда биз адилеттүү болуш үчүн. Амин. Амин. Тогда мы посмотрим к Римлянам 8 глава, Римляндиктер 8 бөлүм 1 стих. 1 ырсап. Итак, нет ныне никакого служения тем, которые во Христе Иисусе живут не по плоти, но по духу. Ошентип азыр Машаяк Исанын ичинде күнөөкөр табияты боюнча эмес, рух боюнча жашап жаткандарга эч кандай айып коюлбайт. Да, смотрите на это слово. Бул сөзгө карасаңар, Почему нет никакого служения? эмне үчүн эч кандай айып коюлбайт деп атат? Потому что в нем, Анткени анда во Христе, Иса Машаякта, Иисуса, Иса Машаяктын өлүмү аркылуу все наши грехи тоже
закончились. Бардык күнөөлөр ошол жерде токтогон. В нем, Анда во Христе, Иса Машаякта, в смерти Иисуса, Иса Машаяктын өлүмүндө мы все грешники тоже умерли. бардык күнөөлөр ошол өлүмдүн ичинде болгон, Амин. өлүккөн. Поэтому ныне никакого осуждения нет во Христе Иисусе. Эми рух боюнча жашап жаткандарга эч кандай айып коюлбайт деп атат. Во Христе Иисусе, Иса Машаякта, во имени Иисуса Христа, Иса Машаяктын ысмында никакого греха нету. эч кандай күнөө жок. Амин. Амин. Нет, во Христе тоже есть и грех. Иса Машаякта барбы күнөө? Есть ли такой человек? У Иисуса тоже есть и грех. Исада барбы күнөө? Во Христе тоже есть и грех. Иса Машаякта барбы күнөө? Нету, да? Жок. Во Христе Иисусе никакого греха нету. Иса Машаяктын ичинде эч кандай күнөө жок. Амин. Амин. Потому что все грешники в нем, в смерти его, вместе умерли. Кени Иса Машаяктын өлүмүндө бардык күнөөкөрлөр да ошо жерде өлгөн. Теперь мы не живущие по плоти. Эми биз денеде жашаган адамдар эмеспиз. Теперь мы все живущие по духу. Эми биз рухта жашаган адамдарбыз. Поэтому Библия что нам говорит? Китепте эмне деп айтып атат? Итак, нет ныне никакого осуждения тем, которые во Христе Иисусе. Ошентип, азыр Машаяк Исанын ичинде күнөөкөр табиаты боюнча эмес, рух боюнча жашагандарга эч кандай айып коюлбайт. Не, я же грешил, Жок, мен күнөө кетирип у меня атпайм. есть и грех. Менде күнөө бар да. Что, тогда вы в нем не умерли? Анда сер эмне Иса Машаякта өлгөн В жоксуң? нем ваши грехи не закончились? Эмне үчүн сендин күнөөңөр токтогон жокпу? Когда Иисус умер на кресте, ваши грехи не закончились? Иса Машаякта өлгөндө сендин күнөөңөр токтогон жокпу? Если Иисус умер на кресте за наши грехи, Эгерде Иса Машаяк биздин күнөөлөрүбүз үчүн өлсө, тогда Библия говорит, в нем все наши грехи тоже закончились. анда бардык күнөөлөр ошо жерде өлгөн. Библия нам говорит, Китеп айтып атат. нет ныне никакого осуждения тем, которые во Христе Иисусе. Рух боюнча жашагандарга эч кандай айып коюлбайт дейт. О, я делал аборт, Ой, мен деген ушундай, о, я украл, ой, мен урдабадымбы? а я прелюбодействовал. Ой, мен кече ойноштукка Это кылбадымбы? слишком большой грех. Бул өтө жаман күнөө го. Никакого осуждения нету. Эч кандай айып коюлбайт деп атат. Амин. Это Библия так говорит. Китеп ушинтип айтат. Слово Бога так говорит. Кудайдын сөзү ушинтип айтып атат. И Бог делал так, чтобы мы все получили оправдание. Биз бардыгыбыз актоо алышыбыз үчүн. Так, Римлянам 4 глава, 5 стих. Римляндиктер 4-бөлүм 5-ыр. А не делающему, но верующему в того, кто оправдывает нечестивого, вера его меняется в праведности. Иш кылбаган, бирок мыйзамсыз адамды актай турган адилеттүү деп эсептеш үчүн Не делами происходит, иш аркылуу болбойт бул нерсе. не делающему, Жасабаган адамга, независимо от дел, ишке карабастан, но верующему. ишенген адамга. Во что надо верить? Ал эмнеге ишениш керек? В того, кто оправдывает нечестивого. Бизди актаган адамдарды. Да, теперь того это кто? Ким ал актаган деген? Того это кто? Ким ал? Бог. Кудай. Еще раз. Того это кто? Ал деген ким? Бог. Кудай. В конце концов, вера, которая вменяется в праведности, Кудайга ишенген адамдын ишеними это какая вера? бул кандай ишеним? Когда вы верите в самого Бога, Сен Кудайдын өзүнө ишенгенде, когда вы верите в Бога, который оправдывает нечестивого, актай турган адамды, когда вы принимаете Бога, который оправдывает нечестивого, серди актап турган Кудайга,
эта вера меняется в праведности. Анын ишемеги адилеттик катары эсептелинет. Аминь. Амин. Это очень важно. Бул өтө маанилүү. Да, еще раз, нечестивого оправдывает кто? Таза эмес адамды актаган Бог. Кудай. Тогда мы смотрим на себя. Качан биз өзүбүздү караганда Мы нечестивые. мындай таза эмес адам. Правда? Когда вы смотрите на ваше положение, Анан биздин өзүбүздүн акыбалыбызды караганда нечестивые. таза эмес адамдар. Поэтому, если вы говорите, что «О, это нечестивый», Ой, мен таза эмес адаммын. значит, вы не верите в Бога, который нечестивого оправдывает. Ушу таза эмес адамды актаган Кудайга карабайбыз. Да, правда, мы нечестивые. Ооба, чынында биз жаман Но адамдар. если Бог нас оправдывает, Бирок Кудай бизди актап атса, тогда мы праведные. анда биз адилетпиз. Если Бог нас оправдывает, Эгерде Кудай бизди актап атса, тогда мы праведные. анда биз адилетпиз. Амин. Эта вера меняется в праведности. Анын ишеними ушу адилдикке алып келет. Да, сейчас мое положение, что нечестивое. Ооба, мен азыр күнөө кетирген адаммын. Но я верю, что Бог оправдывает. Мен ишенем мени Кудай актаганына. Поэтому я верю, что я праведный. Ошон үчүн мен ишенем мен акталганыма. Так же. К Римлянам 8 глава, Римляндиктер 8-бөлүм, 28 стих. 8-28. Притом знаем, что любящим Бога, призванным по Его изволению, все содействует ко благу. Анын үстүнө Кудайды сүйгөндөргө, анын каалоосу боюнча чакырылгандарга бардык нерсе жакшылыкка болорун билебиз. Да, дорогие братья и сестры, Бир туугандар, наше предмет веры биздеги болгон ишеним кто? ким? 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 Бог. Кудай. Аминь. Аминь. Ким? Да, что значит верить в Бога? Кудайга ишенүү деген эмне бул? Я всю жизнь я думал, что я нечестивый. Мен ойлогом, өмүр бою мен жаман адаммын. Я всю жизнь думал, что я грешник. Мен ойлогом, өмүр бою мен күнөөкөр адаммын деп. Однажды я узнал Бога. Анан мен бир убакта Кудай Я жөнүндө познал Бога. мен Кудайды таанып билип баштадым. Оказывается, Он меня оправдывает. Ал мени актаган турбайбы? Пока я не знал Бога, Мен Кудайды билбегенге чейин я думал, что я грешник. мен ойлогом мен күнөөкөрмүн деп. Пока я не знал Бога, Мен Кудайды билбегендиктен я верю, что я нечестивый. мен таза эмес адамга ишенгем. Однажды я познал Бога. Анан мен Кудайды таанып билдим. А Бог меня оправдывает. Кудай мени актаган турбайбы? Тогда я не грешник же. Анда мен күнөөкөр эмесмин. Тогда я праведник. Анда мен адилет адаммын. Однажды, когда я принял оправдавшего меня Бога, Мени актаган Кудайды кабыл алгандан баштап во мне живет Бог, который оправдывает меня. мен анын таанып билдим, мени Амин. актаган Кудайды. Навсегда Өмүр бою Бог меня оправдывает. Кудай мени актады. Аминь. Если Бог меня оправдывает, Эгерде Кудай мени актаса, тогда я праведник. анда мен адилетмин. Аминь. Амин. Тогда Библия что нам говорит? Китеп эмне деп атат? Если вы оправданы, Эгерде силер актангансыз, если призваны по воле Его, эгерде силер чакырылган болсоңор, тогда все, что в вашей жизни происходит, все содействует ко благу. силердин жашооңордогу болуп аткан ар нерсе бардыгы. Если вы оправданы, Эгерде чынында акталган, если вы дети Бога, эгерде силер Кудайдын балдары болсоңор, все, что в вашей жизни происходит, все содействует ко благу. силердин жашооңордо болуп аткан ар бир нерсе жакшылыкка деп атат. Я вижу, что я нечестивый. Ооба, мен жакшы адам Но эмес. если у меня есть Бог, который меня оправдывает, Мени актаган Кудай менде жашаса, тогда я праведник. анда мен адилетмин. Сейчас у меня есть и трудности. Менде азыр кыйынчылыктар бар. Но со мной Бог, который все содействует ко благу, Бардыгын жакшылыкка айланткан Кудай менде тогда жашаса, это тоже благ. анда мунун бардыгы жакшылык. Аминь. Однажды Яков умер. Жакып өлдү бир жол. Для верующих это был большой шок. Анан деген ишенген адамдар үчүн бул Почему Яков умер? эмне себептен Жакып Почему Бог өлдү? не защитил его? Эмне себептен Жакып Почему аны Бог коргогон? позволил, что он умер? Эмне үчүн Жакыпка өлүшүнө жол берди? Но в душе Бирок Пётрдун жүрөгүндө есть вера.
анын жүрөгүндө ишеним Кудайга болгон. Все, что у нас в жизни происходит, Менин жашоомдо болуп аткан нерсенин бардыгы, все благу. бардыгы жакшылыкка деген. Амин. Яков умер. Жакып өлдү. Это для Евангелия, Жакшы кабар үчүн өлдү. для воли Божьей. Кудайдын эрки боюнча Это болду. для остальных верующих. Башка ишенген бир туугандарга Это было гораздо лучше. бар ушул нерсе жакшылыкка болгон. Поэтому Яков умер. Ошон үчүн Жакып өлдү. Меня арестовал. Ооба, мени түрмөгө отургузду. Если меня казнить, это Богу угодно. Эгерде ушу мен түрмөгө отурган Кудайга жага Это турган для нерсе болсо, Евангелия будет хорошо. жакшы кабар үчүн жакшы нерсе болсо, Тогда Бог так делает. анда Кудай ушуга да Но жол. если меня освободить, это будет воля Бога. Эгерде мени бошотконго Кудайдын эрки болсо, Тогда Бог меня избавит от этого. анда Кудай мени өзү бошотот. В душе Петра есть вера в Бога. Пётрдун жүрөгүндө Кудайга Хотя болгон я в эрки- тюрьме, мен түрмөдө отурсам дагы, хотя в цепях меня ооба, менде ушундай закрыл. жап салса да, Это тоже содействует ко благу. мунун бардыгы жакшылыкка. Поэтому Петр в тот день ночь спал. Пётр ошо түнү уктаган жакшы. Крепко спал. Ал абдан жакшы уктаган. Завтра его казнят. Эртең аны отургуз Накануне смерти, ал өлүмдүн алдында турса дагы, накануне дня смерти, ал өлүмдүн күнүндө он крепко спит. ал абдан жакшы уктаган. Почему? Эмне себептен? В душе Петра нет самого себя, который хочет защитить себя. Анткени Пётрдун ичинде өзүн коргойм деген нерсе болгон эмес. В душе Петра нет самого себя, который хочет ради себя переживать и стараться. Анан Пётрдун жүрөгүндө өзү үчүн кайгырган эч нерсе болгон эмес. Он просто верит в Бога. Анткени ал Кудайга ишенген. Все содействует ко благу. Бардык жакшылыкка болорун Он крепко спал, ал абдан жакшы уктаган. он сам не старался, Ал өзү аракет да кылган он эмес. сам не защитил себя. Ал өзүн да коргогон эмес. Ангел его пробудил. Анан периште келип Встань. кеткен. Тур деп. Ты так крепко спишь. Сен эмне мынча катуу уктап атасың? Встань Тур. и следуй за мной. Менин аркаман жөнө деген. Петр думал, что это сон. Анан ал Пётр болсо уктап Это атсам какое-то керек. видение. Анан кандайдыр бир көрүнүш болсо Он керек. просто молча следовал. Анан деген түн бою И двери открываются, анан эшиктер еще ачылган. двери Анан открываются, дагы эшиктер еще ачылган. ворота открываются. Анан дарбаза ачылган. Стражи, которые были, Кароочунун бардыгы все спят. бардыгы уктап жатат. Интересно. Кызык. И он вышел, Анан ал чыккан. на все, Анан чыккан сыртка. ангел ушел. Периште жок болуп кеткен. Тогда он пришел в себя. Анан ал өзүнө келген. Это ангел меня избавил от этого. Мени периште чыгарган турбайбы? Здесь ничего не проявляется, что Петр что-то хотел, Анан бир Пётр бир нерсе кылган, нерсе көргөн Петр жок. что-то решил, Пётр бир нерсени чечкендигин Петр көргөн. что-то старался. Пётр аракет кылганын да көргөн. Ничего нету. Эч нерсе жок. Он полностью водимый духом. Ал рухтун жетегин көргөн. Он полностью водимый духом. Ал рухтун жетегин гана көргөн. Если там была бы камера наблюдения, Анан камера болуп ушундай көрүп турса бардыгын. камера наблюдения снимали бы Петра. Анда Пётрду тартканын көрсө, Там ангела нету. периште жок. Просто Петр сам встал, Анан Пётр жөн эле все өзү туруп, цепи упали, анан деген чынжырлар. и когда он шел, Анан өзү кетип двери барса, открываются, эшик ачылып, дальше шел, дагы кетти. двери открываются, Эшиктер ачылып, дальше шел, дагы ворота кетти. открываются, Анан деген камера наблюдения, мы смотрим видео. Что? эмне мындай? Что с ним случилось? Не болгон аны менен? Просто перед ним все открывается. Дагы эле эшиктин баары ачылганы. Хотя камера не может снимать ангела. Камера ушул периштени тартпаса дагы, Это не Петр делает. муну Пётр кылган эмес. Это деяния Бога. Бул Кудайдын керемети болгон. Аминь. Да, сегодня мы какие верующие? Кандай ишенген адамдарбыз? Я работаю, Мен иштейм, я стараюсь, мен аракет я кылып хорошо атам, делаю, мен жакшы я жасап плохо атам, делаю. мен жаман жасап атам. Это как ученики книги Евангелия. Ушул жакшы кабардагы окуучулардай болуп, Наша духовная жизнь тоже должна расти. биздин руханий жашообуз өсүш керек. До каких пор, пока Иисус поднимает, Качанка чейин Иса пока көтөрөт, исцеляет, айыктырат, помогает, жардам берет. тогда Иисус мне нравится. Иса ошондо мага жагат. Если то, что со мной происходит, то, что я не ожидал, Мен күтпөгөн нерсе болсо жашоомдо, почему исцеление не происходит? айыктырбайт. Почему Он не помогает? Неге жардам бербейт Кудай? Почему Он меня не поднимает?
Неге мени көтөрбөйт? Все, я больше не буду ходить в церковь. Жыйынга барганын Я больше кажети не жок. буду верить в Бога. Мен Кудайга ишенбей деле жашайм. Перед крестом, Айкаш жыгаштын алдында, перед смертью, өлүмдүн алдында, перед фактом, который должен отрекся от себя. өзүнөн баш тарта турган учурда Многие люди оставят Иисуса Христа. көптөгөн адамдар Машаякты таштап кетишет. Но наша духовная жизнь должна перейти в следующий этап. Биздин руханий жашообуз башка этапка өтүш керек. Книга Деяния. Ушул элчилер китебине. Аминь. Это какая книга? Бул эмне деген китеп? Уже не человек работает. Адам иштебейт ал жерде. Дух Святой действует. Ыйык рухтун ишин көрөсүңөр. Аминь. Сегодня Деяния 12 глава Элчилердин 12 бөлүмү об этом рассказывает. ушу жөнүндө айтып атат. Если Тимас и Александр знал бы такой мир, Эгерде Тимас менен ушу Искендер билсе ушуну, тогда они тоже могли бы до конца с Павлом жить ради Евангелия. анда алар Павел менен чогуу жакшы кабар үчүн жашамак. Только Лука один со мной сказал. Бир гана Лука жалгыз калган. Знаете, Лука, он какой человек? Лука кандай адам болгон? Он писал книгу Евангелия от Луки, Ал Лука китебин жазган. и он писал книгу Деяния. Анан ал элчилер китебин жазган. Он не только Евангелие писал, Ал жөн эле жакшы кабарды жазбастан, он писал книгу Деяния. ал элчилер китебин жазган. Его духовная вера, духовная жизнь Анын руханий жашоосу росла до того места, как книга Деяния. ал деген ушу элчилер китебиндей деңгээл өскөн анын. Поэтому он об этом подробно мог писать. Анан ошон үчүн бардыгын кылдаттык менен киргизген. Лука до конца с Павлом служил Богу. Лука Павел менен өмүрүнүн аягына чейин кызмат кылган. Лука тоже получил венец правды. Ооба, ал адилеттиктин тажысын алган Лука Павел менен кошо. Тогда сегодня мы как будем жить? Биз кантип жашайбыз? Как Ирод, Иродтай болуппу? как страж Же ошо кароолчудай болуппу? или как Яков, Же Жакыптай как болуппу? Петр? Пётрдай болуппу? Библия нам спрашивает, Ыйык китеп бизден сурап атат. какая жизнь самая благословенная жизнь? Кандай жашоо баталуу деп. Правда ли думаете о явлении Иисуса Христа? Ушу Иса Машаяктын келишин ойлоп жашап атасыңарбы? Как я буду стоять перед Иисусом? Кантип мен Исанын алдында турамын? Если вы об этом думая живете, Эгерде силер ушу жөнүндө бир аз ойлонуп жашасаңар, тогда наша цель жизни тоже меняется. анда биздин максатыбыз жашоонун өзгөрүлөт. Чтобы вы тоже до конца были с Христом, Аягына чейин Иса Машаяк менен чогуу болгонго, до конца вы могли служить Господу, аягына чейин Кудайга кызмат до кылганга, конца вы могли жить ради Евангелия, аягына чейин жакшы кабар үчүн жашаганга, чтобы вы тоже ожидали венец правды. силер дагы адилеттиктин тажысын алыш үчүн. Аминь. Амин. Так Господь Бог хочет нас вести. Кудай бизди ушундай жол менен алып баргысы келет. На этом закончим. Ушун менен бүттүк. Помолимся. Сыйынабыз. Дорогой Отец наш, мы благодарим Тебя. Асмандагы ата, биз сага ыраазычылык билдиребиз. Среди множества людей Ты нас спас от греха. Сен көптөгөн адамдардын арасынан сен бизди күнөөдөн бошотконсуң. Ты нас поместил в Твоей церкви. Сен өзүңдүн жыйыныңа алып келгенсиң. Ты нам дал драгоценный шанс, чтобы мы служили Тебе. Сен бизге мүмкүнчүлүк бергенсиң жакшы кабарды таратканга. Это огромное благословение. Бул биз үчүн чоң бата. Мы благодарим Тебя. Биз сага ыраазычылык билдиребиз. Господь, среди братьев был такие, как Тимас. Бир туугандардын арасынан ушундай Демас деген болгон. Даже был брат, как Александр. Анан Искендер деген бир тууган болгон. Они обманули сатаной. Алар шайтанга алданган. Они не могли отвергаться от себя. Алар өзүнөн баш тарта алышкан эмес. Поэтому в конце жизни они оставили Иисуса. Аягында, өмүрүнүн аягында алар Иса Машаякты таштап кетишкен. Даже противились Богу. Алар Кудайга каршы чыгышкан. Господь, Ты благослови наших братьев и сестер, Кудайым, сен ушу бир туугандарыбызды баталагының. чтобы наша духовная жизнь росла, как Лука. Биздин руханий жашообуз Лукадай болуп өссүн. Мы тоже могли до конца жизни с Господом, Биз дагы өмүрүбүздүн аягынын чейин Кудай менен болгонго, до конца жизни с Евангелием, жакшы кабар үчүн чтобы мы тоже ожидали в день явления венец правды. биз дагы адилеттиктин таажысын алыш үчүн Ты благослови всех нас. сен батала, Кудайым. Мы благодарим Тебя за то, что Ты нас оправдал. Сен бизди актаганың үчүн,
Ты нам даровал новую жизнь. Сен бизге жаңы өмүр бергендигиң үчүн Все мы поручаем в Твои руки. биз баардыгын сенин колуңа тапшырабыз. Молились во имя Иисуса Христа. Уулуң Иса Машаяктын ысынан сыйындык. Аминь. Амин.